Акым гүлүнүн ден соолукка пайдасы. Какым жаздын алгачкы гүлдөгөн гүлдөрүнүн бири. Ал мекенибиздин ар бир булуң бурчунда өсөт. Биз бүгүн сиздерге какымдын ден соолукка пайдасы тууралуу кеп кылмакчыбыз. Диабет болгон кезде какымдын майдалап тууралган тамырын бир стаканга салып, чай сыяктуу кайнатып ичиңиз. Күнүнө ушундай 3-4 жолу ичип турсаңыз, диабеттин алдын аласыз. Онкологиялык ооруларда какымдын 100 грамм жаш жалбырагын туздуу сууга малып, ага 50 грамм майдалап тууралган пияз менен 25 грамм петрушка кошуп, өсүмдүк майы менен аралаштырып ичиңиз. Ошондо сиз түрдүү онкологиялык оорудан аман каласыз. Алсырап калган кезде да пайдасы мол. Бөйрөктүн оруксунуусу. Какымдын тамырын майдалап алып, күнүнө 2 жолудан тамак ичердин алдында жарым саат мурун жеп туруңуз. Жүрөк ооруларына какымдын тамырын кургатып жеп, артынан суу ичип алыңыз. Ушуну күнүнө 2-3 жолу кайталап турсаңыз, жүрөк ооруларынан кутуласыз. Арыктагыңыз келсе, 2 аш кашык же 1 аш кашык какым жалбырагын сууга салып кайнатып, 6-7 саат аралыгында термоста сактаңыз. Кийин аз-аздан ичип туруңуз. Азыркы күндө өсүмдүктөн чыккан сүттөн түрдүү майлар жасалат. Алар сөөл, сыздок, сепкил, ала жана жыланчак канда жардам берет. Териңизди агартуу үчүн какым гүлүн жарым литр сууга жарым саат кайнатып, бетиңизди эртең менен жана кечинде сүртүп туруңуз.